Имаш Азарбаев алгач эки осан дааратканалары менен аты чыккан. Ал финляндиялык өнөктөштөрү менен экологияга зыянсыз санитардык таза дааратканаларды жетөгүздүн чырагайлана биринчилерден болуп алып келген. Өзүңөр көрүп атасыңар, короонун ичинде бул туалетчи. Бул жыттанбай турган, чымын чиркен болбой турган, заараны заңды өз өзүнчө ажыратуучу, сууну талап кылбаган кургак туалет да. Ушундай кылып короонун ичине эле салып койсо болот да. Биз баягы тиягуротун аягына салып коюп алыс. Алыс, анан кышында баягы карды жирэп барып суук ал жер. Анан ар кандай тиги суукка урунуулар болот беле. Ошон үчүн мына короого эле жакшынакай светти кийирип, мындай эки асан туалет салып койсо болот да. Бул мына пайдаланылып аткан туалет. Пайдаланып аткан туалет. Эч кандай жыт жокпу? Жыт болбойт бул жерде. Мына заараны мындай унитаздарды жасап, мына камсыздап коебуз. Заара заң ушу жерден эле бөлүнөт да. Заң өзүнчө. Анан тиги заң кургак жаткандыктан бат эле кургап калат. Кургаган нерсе жыт бөлүп чыкпайт. Азарбаевдин кесиби техник механик. Ал 10 жылдан ашык убакыттан бери элет элине шаардагыдай шарт түзүү менен алек. Ушул мезгилге чейин жытсыз таза дааратканалардан Чүй жана Ысык Көл облусуна 100 ашыкты курган. Мындай түүлүк туалет куруунун акысы 10,000 сомду түзөт. Эң кызыгы даараткана ичиндегилерди жер семирткич катары колдонсо да болот. Экологияга терс таасир бербей турган технологияларды жайылтуу да биздин максат. Эми жанагындай туалетти коюп койсок, бул ошол жердеги кыртыш бузулбайт, туурабы? Жыттанбайт. Бул кимге зыян? Өзүбүзгө эле пайда. Эч кимге зыян эмес. Жаратылыш жер эне дегендей кубанбайбы? Анын баарын туалет кылып эле кийинки жылы ошол жерге кайра өзүлөрү барып көчүп барып атат да. Жердин баарын буза бербеш керек. Азарбаев чырак айылындагы 370 түтүн үйдүн ар бирине Аристон коюп, ысык суу менен камсыз кылганы да белгилүү. Чыракта башка айылдардай көчөлөрдө колонка жок, таза суу ар бир короого киргизилген. Атайын эсепчи айылдыктардын суу пайдаланганы үчүн тоннасына 13 сомдон чогултуп, ай сайын дүмүрчөк берет. Берилерибиз көчөдөн суу ташыбайт, өзүбүз да ташыбайбыз. Бизге келебиз деген келиндердин багы бар, суусу да бар, машинкасы бар, условияда жашайт дешет да кыскасы. Баары бар, баары бар, дайыма иштеп турат. Дайыма. Мисалы айына канча акча чыгып атат мисалы сууга? Бир айда бир 100 канча эле сомдон төлөйбүз. А силерге туура эле баасы? Бизге туура эле баасы, эч кандай жалоб жок. Чырактык иштермандын эмгектери муну менен эле чектелбейт. Ал Германиянын GIZ, Швейцариянын Хелвитас уюмдарынын көмөгү менен жаңы технологияларды пайдаланып, элет элине сарамжалдуу жабдыктарды жайылтып келет. Алардын бири суунун свети жок эле ысыткан күн коллекторлору. Мына бул 250 литр сууну ысыта алат, эч кандай электричествонун кереги жок. Мисалы үчүн бүгүн тийип аткан күндүн нурун жыйнап тиги бочкада ал термос болуп жасалган, ал эртең деле пайдалана берсе болот да. Мынакей эч кандай электричествонун кереги жок, отун жагып кереги жок. Баягы кыргызда бизде үй бүлөдө кир жууш үчүн, башка муктаждыктар үчүн дайыма суу ысытабыз, электричествону пайдаланабыз да. А бул күн бизде дайыма тийип турат, бизди күнөстүү Кыргызстан деп коет, бирок ушул коллекторлорду пайдалануу өтө аз да. Эгерде одна контурный болсо, бул өзү 40,000 сом болот. Эгерде дуу контурный кылып жасасак, бул өзү 50,000 барып калат. Дуу контурный дегенибиз бул кышы бою да иштейт. Одна контурный только суу тоңбой турган жерде иштейт да. Айрым кыргызстандыктар үйлөрүн пенопласт, пеноплекс өңдүү заманбап материалдар менен жылуулап жаткан чакта Имаш Азарбаев кадимки эле камыш менен үйдөгү жылуулукту сыртка чыгарбоо аракетинде. Мына айрыкча чүйдө өрттөп атат камыштардычы, талааларды камыш басып кетти. Ошолорду чаап алып, мына мындай станок менен жакшынакай плиталарды жасап, мына мындай үйлөрдү жылуулап, сарайларды жылуулай турган материал кылса аябай жакшы да бул. Мына азыр бул камыштын өзү мынакей интернетке кирип карасаңар нумдулуктан коркпойт экен бул. Чычкан мындан качат экен, чычкан жолобойт. Анан өзү дагы мындай долговечный материал болот.
Мынаазыр бизде көлдө переселенстер жапкан чатырлар эмгиче турган үйлөр бар. 150 жыл мурун. Анан азыр просто муну пайдаланбай атпайбыз. А бирок бул жылуулоочу материал катары бул табылгыс нерсе. Бул эме да мындай ХБ кийгенге барабар болуп калат. Үч. Бул ошондо жанагы пенопласттын альтернативасы деп койсолор. Ошондой да. Эми алар пенопласт, пеноплекс менен жылуулат па. Анан баягы дем алуу касиети стенанын токтоп атат дагы ошондон үйдүн ичи көгөрүү пайда болуп атат да. А мындан болсо эч кандай андай процесс болбойт. Үй жылуу болот. Ошол артыкчылыгы зор мунучу. Мына бул жерде баннерге коюп койдук. Ошону ушул камыш менен жылуулоону даңазалап айрым ушундай социалдык жактан муктаж үй бүлөлөрдү ушинтип жылуулап берип жатабыз да. И заодно балдарды окутуш жылдынчы. Имашаба үй жылыткан мештердин, тамак жасаган очоктордун да отту үнөмдөгөн түрлөрүн иштеп чыккан. Электр кубаты жок эле бийикке суу чыгарган насосу да ишкерлердин соона калды. Бул жер ушул жарым кирпичтин аралыгында болот. Бул жер жарым кирпичтин аралыгында мына мындай. Мындай чогулуп кетип 15 см. Анан бул жерден чогулуп кетип, тий жерден тартып кетип атпайбы мынакей. Анан биздики бул морду чыккан жерин дагы бизде туура эмес байлашат да. Бири бирине сүзүштүрүп байлап коет, бул печканы жагып атса, тиги печкадан түтүн чыгып атат да. А бул жерде андай болбойт. Түтүндү өйдө алып барып туруп байлаганда основной морго. Ал эч убакыттан кайрылды чүп тиги очоктон чыкпайт. Чырак айылы көп жагынан башкаларга үлгү. Чет элдик өнөктөштөрдүн жардамы менен как кургаткычтардын жаңы үлгүлөрүн жасап, жерге түшкөн алма өрүктү да текке кетиришпейт. Айылдан эле биз алманы сатып алабыз. Мында бул жерге түшкөн эле алма. Мисалы үчүн ошону алып келип эле жууп тазалап эле, кесип эле, как кылып кургатып эле, кайра эле. Анан муну эмне сатасыңар, кайка алып барасыңар? Муну сатабыз. Андан сырткары мектептерге дагы ушундай эме айыл ичине биз мындан кичинекей дагы как кургаткычтарды 20 даанасын таратканбыз келиндерге. Мында ошол келиндер үйүндөгү кагын кургатып анан мектепке бизде деген мектепте балдарга чай берилет. Ошонун ордуна кактан компот кылганга жардамдашабыз. Жашы 60 таяп калса да боз уландай шайды от кыймылдаган Имаш Азарбаевдин эртеден кечке жаны тынбайт. Анын болгон эле максаты жаратылышка зыян тийбегидей. Ошол эле учурда эл этелүү үчүн сарамжалдуу шаймандарды жайылтуу. Финляндиядан келген адамга суроо бердим эле, ушул экосан туалетин ошолордон үйрөнгөнбүз да. Анан мен сурадым, силерге эмне кызык бул жерде? Ушул технологиялар жайылтып, оора болуп келип, каржыңарды коротуп десем, ал киши мындай деп жооп берди эле. Маябай жакты бул жообу. Жер деген бир эле организм дейт. Экологияны силер бузуп атсаңар бизге ал жакшы эмес дейт. Бизге дагы тиет таасири деп. Ошондуктан биз баарыбыз ушу адамзат акыл эсибиз тургандан кийин жер энебизди коргош керек. Биз жогоруда чырактык иштермандын айрым гана эмгектерин тизмектедик. Ал чыракта түзүлгөн шарт Кыргызстандын ар бир айылында болсо деп тилек кылат. Улан Негизбаев, Айбек Кулчуманов, Ысык Көл облусу, Жетөгүз району.